Айтпай эле коеюн деди элем жана бумаганы кичине бизге көбүрөөк эле берсе дейт. Жан башынан өзгөчө токтобогондор бар экен. Туалетке көп көп каттаган эркектерге окшобогондор бар экен. Андай сөздөрдүн ырдабай, тамашаны ырдайлы. Биздин майор Карачың өзгөчө жөнөкөй жандан турбайбы. Беш маал намазы, жүрөгүндө ыйманы, жүзүндө бар нурлары. Мен ушинтип айтсам эле, майорум булар кошоматчы дейт турбайбы. Мен кошомат кылган жерим жок, чындыктын айтып жатамын. Майорлор жаман болсо элең, анда эле мен да капамын. Бирок силердей мына палчандардын көңүлүн ачып атамын. Мен иштен качпайм, могул эсүге сыяктуу. Эртең менен 6да элдей болуп турамын. Баарына көңүл бурамын. Өткөндөн Адилет байкем кыйнагандагы элең оруйтсам да. Айткым келбейт калганын. Бир күндө майор Адилет байкебиз үч жолу физо жасатты. Көбү тетиги 100 метрге чуркайтып, берси менен чуркатты. Ой, суу ичейин десек ичирбейт, плацка олтургузуп алып, ысык күнгө кактады. Алып барып алып ар жака плацка чаптады. Жанагы автоматтын өзгөчө чачып кайра жыйнаган, чынын айтсам, жакпады. Ошону чачып жыйнап атып, караңызчы, колум дагы кызарды. Ой, өңүм дагы кызарды. Төшүм болсоң өзгөчө галстук болду сыяктуу. Мен мынчалык күнгө күйбөгөм, чындыкты дайым сүйлөгөм. Мен сиздей кыйнаган адамдардын эзели эле сүйбөгөм. Сиз кыйнаган соң айла жок, эл менен бирге турамын, эл менен ырдык курамын. Анткени эл менен дайым бийикмин, элден чыксам, байкелер, анда эле жаман кийикмин. Элден чыккан адамды эзелиң эч ким сүйбөгөн. Эл менен дайым болобуз, толсок дайым агалар, эл менен дайым толобуз.